Урматтуу жамаат, туура биякта болот экен, сап сап болуп тура бериңиздер, иншалла. Эркектер биринчи алдыга. Мына биздин кыргыз туугандар төө союп. Жамаат менен окуп коелу, иншалла. Конокко чакырышты. Жалаң кыргыздар. Төө жегели келдик, төө. Шам намазын окуйлу деп туруп атат. Бул курма бак. Меккедеги курма бак. Сабак бергенибизге 22 жыл толуп, 23 жылга карап атат. 131, 150 тегерегинде бул мектеп окугандарды даватка жибергенбиз. Анан бул фирманын чоңдору Мирза Тайым, Нурхан Шартанбеков, Адилет, башкалар ошол айтканда мен өзүм деле корктум. Мен 1200 кишини окуй кандай болот эми? Ооруп калса, жоголуп кетсе эмне болот деп мен деле пайгамбар же периште эмесмин да. Корктум, туугандар, ачык айтканда. Анан кой эми.